الحمد لله الذي أكرمنا بالإسلام وأنعم علينا بنعمة الإيمان وشرفنا بالقرآن والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. İyi Kur'an-ı Kerim'di hakikat men çürüp, anı saqtoğu vada bergen Allah Ta'alaga çeksiz maqtolur bolsun. Jana suyuktүү Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemga Allah'tın salamı jana rahmatu bolsun. Hakikatta Allah Taala bul ümmetті тура жолго багыттап, аларды дүйнө акыретте бактылуу кылуу үчүн аларга өзүнүн ийик сөзү Кур'ан-ы Керимди түшүрүп берген. Кур'ан-ы Керим өз ишине алгачкы жана кийинки бардык илимдерди камтыйт. Allah Taala өз макулуттарынан канчалык деңгээлде даражасы, мартабасы бийик болсо, Аллахтын сөзү Кур'андагы башка макулуттардын сөзүнөн даражасы ошончолук бийик жана жогору турат. Ошондой эле Кур'ан-ы Керимге тиешелүү ар бир нерсе Аллахтын астында өзгөчө бир даражага ээ. Мисалы, Кур'ан-ы Керим берилген пайгамбар, сүйүктүү пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям эң артык пайгамбар. Кур'ан-ы Керимди алып түшкөн периште Жабраил алейхиссалам эң улуу периште. Кур'ан-ы Керим түшүрүлгөн шаарлар Мекке жана Медина эң улуу шаарлар. Кур'ан-ы Керим түшүрүлгөн ай Рамазан айы эң улуу ай. Кур'ан-ы Керим түшүрүлгөн түн Кадыр түнү эң улуу түн. Ошондой эле Кур'ан-ы Керим берилген үммөт пайгамбарыбыздын үммөтү эң артык үммөт. Жана кимде ким Кур'ан-ы Керимди окуса, аны үйрөнсө, жаттаса, башкаларга жеткизсе, анда ал эң жакшы адам. Ошондой эле Кур'ан-ы Керимге тиешелүү илимдер башка илимдерден жана билимдерден даражасы бийик жана жогору турат. Мына ошол Кур'ан-ы Керимге тиешелүү илимдердин бириси бул 10 кыраат илими. Анда эмесе Аллахтын жардамы менен Орто Азиядагы эң алгачкы Имам Аль-Джазари атындагы Кур'ан академиясы сиздерге 10 кыраат илими туурасында ал кантип келип чыккан, кантип пайда болгон жана 10 кыраат имамдарынын кызыктуу окуялары жөнүндө сабактарды өтүп башташат. Анда эмесе азыр биз 10 кыраат илими туурасында кыскача таанышып өтөбүз. Бул туурасында сүйүктүү пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн берекелүү хадисинде мындай деген: "Инна хазал Кур'ан унзила ала саб'ати ахруфин фaqra'u ma tayassara min." Hakikatta Kur'an-ı Kerim 7 harf менен түшүрүлгөн. Алардын кайсынысы силерге жеңил болсо, ошонусу менен окугула деп айткан. Жана бул туурасында Сахих Аль-Бухари китебинин 4992 хадисинде мындайча кызыктуу окуя баяндалган. Күндөрдүн бир күнүндө Умар бин Хаттаб радыйаллаху анху пайгамбарыбыздын мечитине кирсе, ал жерде Хишам ибн Хаким радыйаллаху анху намазда Кур'ан окуп жатыптыр. Умар радыйаллаху анху тыншап угуп көрсө, ал сахаба Умар радыйаллаху анху билбеген башкача окулуштар менен, башкача харфтар менен Кур'ан-ы Керимди окуп жаткан экен. Умар радыйаллаху анху ан намаз учурунда эле дароо пайгамбарыбызга алып барайын деп, бирок ал намазын окуп бүткөнгө чейин аны сабыр кылып күтүп турат. Качан ал намазын окуп бүткөндө Умар радыйаллаху анху аны жакалап, "Мен сенден уккан сүрөнү сага ким үйрөттү?" деп сурайт. Ошондо жанагы сахаба бул сүрөнү мага сүйүктүү пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям үйрөткөн деп жооп берет. Умар радыйаллаху анху ачууланып, "Калп айдасың? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бул сүрөнү мага башкача үйрөткөн" деп аны сүйрөгөн бойдон пайгамбарыбызга алып барып, "О Аллахтын элчиси, мына бул адам Фуркон сүрөсүн сиз мага үйрөтпөгөн, башкача окулуштар менен, башкача харфтар менен окуп жатат" деп арызданат. Ошондо сүйүктүү пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Умар радыйаллаху анху кайрылып, "О Умар, аны кое бер" деп, андан кийин Хишам радыйаллаху анху кайрылып, "О Хишам, оку" деп айтат. Качан Хишам радыйаллаху анху намазда окугандай окуган кезде сүйүктүү пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям "Хаказа унзилат", мына бул сүрө асмандан ушундай түшүрүлгөн деп айтат. Андан кийин Умар радыйаллаху анху кайрылып, "О Умар, эми сен оку" деп айтат. Качан Умар радыйаллаху анху пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ага үйрөткөндөй окуган кезде сүйүктүү пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям "Хаказа унзилат", мына бул сүрө асмандан ушундай түшүрүлгөн деп айтат. Андан кийин сөзүн улап, "Инна хазал Кур'ан унзила ала саб'ати ахруфин фaqra'u ma tayassara min." Hakikatta Кур'ан-ы Керим 7 харф менен түшүрүлгөн. Алардын кайсынысы силерге жеңил болсо, ошонусу менен окугула деп айтат. Ал эми 7 харфтын түшүндүрмөсү туурасында алымдардын устазы 10 кырааттын имамы Имам Аль-Джазари рахматуллахи алейхи өзүнүн Нашратту китебинде мындай деген: 7 харф дегени бул араб элинин ичиндеги 7 чоң уруунун өз ара сүйлөшкөндөгү диалектери. Ал уруулар Курайш, Худайл, Сакиф, Хавазин, Кинана, Тамим жана Йемен арабтары. Мына ушул уруулардын өз ара сүйлөшкөндөгү диалекттериндеги айырмачылыктардын негизинде Аллах Таала Кур'ан-ы Керимди ар түрдүү ыкмада, ар түрдүү окулуштар менен түшүргөн. Ар бир урууга, ар бир коомго, ар бир инсанга Кур'ан-ы Керимди үйрөнүү, аны окуу жеңил болуусу үчүн.
Мына ошол күндөн тартып сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн сахабаларына, алар болсо табийиндерге, табийиндер кийинки муундарга Кур'ан-ы Каримди 7 харф менен тең окутуп үйрөткөн себептен көптөгөн кырааттар, көптөгөн окулуштар келип чыккан. Ал эми кыраат деген сөздүн мааниси ар түрдүү окулуштар, ар түрдүү Кур'ан-ы Каримди окуу кылмасы деген маанини түшүндүрөт. Бардык кырааттардын ичинен 10 имамдын кырааты ааламда таралып, аларды сансыз инсандар риваят кылгандыктан ошолордун гана кырааты толук шартка жооп берип, бүгүнкү биздин заманга чейин сакталып келген. Мына ошол 10 кырааттын ар бири асмандан түшүрүлгөн Кур'ан, асмандан түшүрүлгөн вахий деп ишенүүбүз зарыл. Бул туурасында Ханафи мазхабынын белгилүү алымы имам Шами рахматуллахи алейхи өзүнүн Роддул Мухтар фатва китебинде мындайча фатва чыгарган. Ал-Кур'ан аллази тажузу бихи салах хува аллази ажмаа алейхи ал-аимматул ашара бил иттифак. Бардык уламалардын, алымдардын айтуусу боюнча 10 имам бириккен ар бир кыраат Кур'ан деп эсептелинет жана ошол кырааттарды намазда окуу дурус болот. Эми мындан кийин мына ушул 10 имамдын ысындары, алардын өмүр таржымалындагы кызыктуу окуялары жана кырааттарындагы өзгөчөлүктөр туурасында сабактар өтүлөт.